О, Айсбай, салам алейкум. Эрлан досум, Жакшысыңбы? кандайсың? Каяктан? Кел, жакшысыңбы? Кел, кел. Кана, кел, өт. Алыспы, аран таппадым. Жакшы келип алдың да, Айсбай. Көрүнбөй кеттиң. Кайда жүрөсүң? Келип калыпсың. Досум, ушундай келип калдым сага. Жакшысыңбы? Үй бүлөң тынчпы? Тынч. Москвада жүрдүм көптөн бери. А, Москвада болдуңбу? Баягы Алтуга дос чакырып, ошого ишенип барып, талаада калып, дагы бул жактан кредит алдырып, аман эсен келдим. Эми бияктан эптеп оокат кылайын десем, карыз көп. Сенин жардамың керек, кредит төлөш керек, досум. А, болот, ошондой кыйынчылыктар болуп турат. Жумуш болсо, жумуш, жардам берсең, жакшы болмок. Экөөбүз көптөн бери көрүшпөй кеттик, досум, э. Канча болуп кетти, а? Акыркы жолу каяктан көрүштүк эле? Салам алейкум. Эй, салам алейкум, Айсбай. Кандайсың? Атайын жумушуңа сен келип күтүп Жакшысыңбы? атам. Ден соолугуң жакшыбы? Жакшы, рахмат. А, жакшы, рахмат. Ооба. Мага машинаңды берип турчу. Ий, 1-2 саатка. Мейли, мейли, Айга досум, апаңды бир жака алып барып келбей элем. Менин машинам, менин машинам, сенин машинаң да, доске. Давай. Шашылышпын. Мейли, давай. Макул, а. Алло, досум. Ватсабыңды ачсаң, досум. Сага видео жибердим. Досум, ушинтип машинаң өрттөнүп кетти, билбейм эмнеден болду. Мен бошоп чалам сага. Чындыгында бул күндөр да өтөт, эртең да өтөт. Жүрөгүбүздү ачууга толтуруп, ызага толтуруп, жүрөгүбүздү көрө албастыкка толтуруп, өч алууга толтура турган болсок, мен сенден кыйынмын деп принципке тура турган болсок, анда биз жүрөгүбүздү кордогон болобуз. Деги эле биздин табиятыбызга, мусулманчылык табиятка туура келбеген мамиле. Чыныгы момундар ачууларын жуткан адамдар. Жутуп эле тим болбостон, момундуктун жеткен чеги адамдардын күнөөлөрүн кечип жиберген адамдар. Ачууңду жуттуң, бирок ачууңду жутуң чыкпай калган менен ичиңде өч калбасын, кек калбасын. Аны кечип дагы жибер. Аны көргөндө мурдагыдай эч нерсе болбогондой учура аласыңбы? Кадимкидей кучакташып, бир чыныдан бир десоң чай иче аласыңбы сен? Мына ошого жете турган болсоң, бул ыйманыңдын таразасы. Акыркы жолку эстеп эмне кыласың, эстеп эле кой ал күндөрдү. А, досум. Ооба, акыркы жолугушууларды эстеп эле коюш керек. Эми сенин жардамың керек, досум, мага. Эмне жардам берейин, досум? Жумушпу? Жумуш, акча тыйындан жардам берсең, жакшы болмок. Буягы чатак болуптур. Досум, менде бир курулуш компания бар. Жакшы дос агалардыкы. Жеңил жумуш, ошого сүйлөшүп берейинби? Айлыктары да жакшы. Стройкагабы? Ооба. Мен кызыл диплом менен бүтсөм, анан эл көрсө эмне дейт, уят го стройкага. Курулушта иштебейм десең, досум, анда самын саткан бир дос агаларым бар. Жана Эфко, Роса, Таза, Рейнерейш деген шампуньдарды саткан. Ошол агама сүйлөшүп көрбөйм, дос. Балким, складына эч кимге көрүнбөй иштейсиң, ары бери балким. Же дүкөндөргө товарын ташышасың. Складка грузчик болуппу? Эми башка жагы грузчикпи? Белим ооруйт го. Жеңилирээк жумуш карап бербейсиңби? Анда, досум, жанагы балдардын жалайыгы бар го. One Starkey деген, көрүп каласыңбы, билбейм, ошондой компаниясы бар. Кыргызстанга жаңы кирип аткан дагы бир тааныш агамдыкы бар. Балким, ошону жеңил, кичинекей пачканы көтөрүп алып, балким, ошону үйлөргө жеткирип берүү жеңил. Ошого иштеп аласың. Жок, менин машинам дагы жок. Жөө жүрө албайм. Кандай жумуш тапсам экен? Досум, мен жумуш болгондо айтайын. Айсбай. Азырынча менден жардам болуп турсун, досум. Карыз барсыңды жана анча мынчаң жаап тур. Жумуш болсо да айтам. Эгер сага жага турган жумуш болсо. Муну кантип берем мен эми? Берүүнү ойлобо, досум. Эч ойлонбо. Бул оригиналбы? Оригинал, досум. Макул, Азбай. Эч ойлобо. Макул, давай, досум. Кудайдан кайтсын. Дагы чалам. Дагы. Дагы жумуштарды караштырам. Күтөм. Келип тур, Азбай. Ооба, досум. Күтөм. Келем дагы. Макул, давай. Жолугабыз. Азиз, Азиз. Эй, салам алейкум, досум, кандай? Каяктан чалган? Эй, соткам да жок чалганга. Подъездиңди күтүп отуруп, машина түшкөнүңдө жүгүрүп келдим. Балам ооруп, машина жок, кыйналып, жумуш жок. Атаң келин больницага апарыш керек. Зарыл иштерим болот, машинаңды бир саатка берип турчу, досум. Машинамды бере албайм. Менин да срочно жумуштарым бар. Эми баягы күйүп кеткен машинаңды сурап атсаң, эми ал менин күнөөм эмес. Өзүңдүн машинаң. Уялбайсыңбы? Школьник эмеспиз го, жаш балдар эмеспиз го. Оюнчуң берип турчу дегендей эле. Бул эми машина да, бере албайм, досум. Күйүп кеткен машинаңды сурап атсаң, эми ал өзүңдө. Кечирип кой, мен шашып атам. Макул, мейли. Мейли, Азиз.